Мээримдүү жана ырайымдуу Аллах Тааланын аты менен. Кайсы көздөр Куранды окуса, ошол көздөр берекелүү көздөр. Кайсы колдор Куранды кармаса, ошол колдор берекелүү колдор. Кайсы тилдер Куранды окуса, ошол тилдер берекелүү тилдер болот, туугандар. Кайсыл жүрөк Куранды жаттаса, ошол жүрөктөр берекелүү жүрөктөр болот, туугандар. Ошондуктан Курани Каримди көбүрөөк окуйлу. Курани Карим — Алланын сөзү, ал нур, береке, жакшылык. Бош убакыттын баардыгын Куранга арнайлы, туугандар. Курандын ичинде рахат, лаззат, ичиндеги канча деген нур, жакшылык, мунун баарын биз билбеген жашыруун сырлардын баары Куранда. Ошондуктан түшүнүп түшүнбөсөк дагы, Куранды окуйлу. Адам рахат, жакшылык, жакшылыктардын баарын ала берет экен, иншаллах. Эки дүйнөлүү бактылуулук бир гана ыйык Кураныбызда камтылган. Аллахым баарыбыздан ыраазы болуп, өзү ыраазы кылсын. Аллахым баарыбызга мүмкүнчүлүк берсин. Амин. Аллахума солли аля сайидина Мухаммад, жазаллаху мухаммадан саллаллаху таала алейхи вассалам бима хуа ахлуху.